Чабуудан акындар үчүн көп сүрөт. Туура эле баарын алмашты, негизи жекем сол тарапта көп жүрөт. Акындар деген ушундай да, мына турган бир жерден өстүрөт. Эми калк алдында келгенде какшайлы жеке, тайманбай. Эл алдында келгенде кантип кетем шамданбай? Ээн эркин ырдап кетели, эч нерсеге байланбай. Экөөбүз айтыш кылалы, Мээрим эжем жазгандай, татыктуу айтыш кылалы, анда тарыхта калып калганды. Баракалла. Экөөбүз бирге бажабыз, катарлаш бирге басабыз. Акын болуп туулган атыбыздан окшош, төкмакын болуп таанылган затыбыздан окшош. Бирге дайым сырдашкан сырларыбыз окшош, катарлашып уйкаш жаттаган даңырларыбыз окшош. Ал турбай бир жерден алган кыздарын алганыбыз окшош, жалаң эркек төрөткөн да балдарыбыз окшош. Баракелде. Бүгүн алдыңа келдик, калайык, мына күүсүн толгоп комуздун. Ак батаң алып кетелең алтындай оштой конуштун. Эми экөөбүзгө колду чапкандар, эмки жылы буюрсаң, экөөбүзгө окшош ошол бир эгиз уулду болушсун. Жеке. Эки акынга биригип, калкым арам 15 мүнөт берилди. Төрүңөрдө жан сабап, мен да төгөйүнчү теримди. Көшүлгүм келип жатпайбы ушул көргөндө кымбат элимди. Бале. Сапаттуу айтыш курамын, мен да сагынып келип турамын ушул садагам оштой жеримди. Азаматсың. Бүгүн бир муну кылчылдатып алайын, калкым, эн жерден жолуктуң. Алыма челеп карабай айтышам деп улуктуң. Таалайлуу элдин алдында тартышам деп улуктуң. Жаргылчактын ташындай жантышам деп улуктуң. Ырыстуу эл, менин баңырыма күбө болуштуң, көкүрөктө катылган сырыма күбө болуштуң. Сенин айтканыңа кошулам. Экөөбүзгө жакшы колун чапкандар бир жыл өтпөй арадан баары тең эгиз уулду болуштун. Эгер эгиз уулду болушса, бирөөнүн атын Турат деп, бирөөсүн Жылдызбек деп коюшсун. Баракелде. Алакан чабып эгиз уул таап алган, карачы, кандай сонун формула! Анда жакшылап чабып тургула, тынч койбостон болду да. Бирок алаканга элең ишенбей, башкадан аракетте болгула. Азамат. Эмки жылы буюрсаң, жолборустай эгиз уул кирсең экенден могу жеңелердин койнуна. Ат кылып минсин чучулап ал деген аталардын мойнуна. Эгиз уулу туулса керемет, анда ак боз бени баарыңар жентек үчүн сойгула. Акын болсун ырас деп бирөө Жылдызбек турас койгула. Бирок бири уул, бири кыз болсо, маселе болот чоң мына. Эркегини ким турат деп, кыз болуп калса калайык, Жылдыз деп эле койгула. Мен буга ойлонуп жооп берейин, калкым, 30дан ашкан жашым бар. Бири бирин чынчылашат да бир тууган биздей жакындар. Айтыш кызыйт эместиң, ушинтип азилдештик акындар. Азаматсың. Жаңы элең айткан сөзүнө жооп берүүгө акым бар. Уул кызга бирдей жараган менин универсальный атым бар. Бале. Жыпар гүлдө бар, анан аптаптуу ысык күндө бар. Улуттук сезим дилде бар, мына улуу сөздөр тилде бар. Ордунан туруп өзгөргөн ушундай шумдукту достор кимде бар? Эми быйылкы айтыштар бир аз жөнүндө салайын элдин көңүлгө. О, калайык, мына кече Кара Булактан айтышта мына үчүнчү болуп бекилдим. Андан соң Караколдогу айтыштан экинчиге секирдим. Али. Кечең эгемендиктен айтышта биринчини камсыздап, калкым өзгөчө катуу көшүлдүм. Азаматсың. Бүгүн Ош жерине келгенде мен да чечилгим келет, чечилгим. О, катарын бузбай орондон касиеттүү Ош шаары гана бүгүн баш байге берип кетиргин. Тукесен алыстан аткан ок белең, жалыны ысык чок белең, жалмыртап күйгөн от белең. Жанаңай сабак айтып жатты эле, сен дагы ай сабага окшошуп, сен да талгак болгон жок белең. Тигилип карап алысты, бүгүн тизгинге колдор карышты. Алырак айтыш сайын байге алып, сен алдырбадың намысты. Байгесин санап бул досум башкача оюн магызды. Кече Кара Булактан айтышта үчүнчү болуп калгам деп айтып өттүң нагысты. Караколдогу айтыштан экинчинин алгам деп салып өттүң дабышты. Эгемендик күнүндө биринчини камсыздап көрсөттүм дейт жарышты. Баш байгенин алсам деп бүгүн бул кургур келген экен арышты. Өзүм эле калам дей бербей, биз деле калсак болбойбу, кичине карасаң колоң алысты. Көлдүктөргө калайык, азыр бир жаман оору жабышты. Көлдөн башчы чыкканы акимдери баш болуп, акындары төш болуп, баары эле калам деп сүйлөп калышты. Келтирбей мунун сөздөрүн бүгүн мен дагы келет куруткум. Мен эмес, кайнэжең толгак болла долларына жан досум ушул уюштурган интерньюстун. Анам бул Ошто көлдүктөр жок дегендей капталыман чапсалат. Көлдүктөр андай мындай деп бул көз көрүнө какшанат. Тукеңде намыска бүткөн киши го. Азыр атагы мунун таш жарат. Бул жерде көлдүктөр көпкен байкасам, сураштырсам акмалап. Көп тийше бербең анчалык. Жантаев Элчибек деген бул жерде да бир көлдүк акам башкарат. Анан көлдүктөр андай мындай деп бул көз көрүнө соккурат. Бул казармандын баласы демек кашымда Жалал Абаддык дос турат. Мен Маймен агамдын стратегиясында жооп берейин. Ушунун темалары бош турат. Көл жактан чыкты президент, бирок Жалал Абаддыктар кооп турат. Кагылайын жан досум, 12 жылдан бери карай мына ээрчишип катар жүрөмүн. Бунун каратпай капкара болтурсам, карачы, бул күйсө кошо күйөмүн, бул күлсө кошо күлөмүн. Бала кезден бери карай чатактарын билемин, канча ирет катылган косяктарын билемин, кандай жерде кандай сөз айкаларын билемин, кандай жерден күлгүчтөп чайпаларын билемин, канча градуста мээсинин чайкаларын билемин. Балкызыма жолукканча далай бир оолукканын билемин, канчалаган кыздарга жолукканын билемин, канча Турганын билемин. Бир бутум эй турат капканда, бир эле жерден калкылт этсең, азыр баарын ажайып ием. Жике, жооп бер. Жике. Берден Кайриев. Мен эмес, аялым талгак болгон дейт, антип айтсам жарабайт. Антип айтсам, мына бул уккан эл карап табалайт. Талантың баалайт калыстар, эч кимдин талгагына карабайт. Анан башкарат деп көлдүктөр, сенин башкача чыкты кайрыгың. Анда мен жооп берейин, ырыма кулак салгының. Элчибектей агаңды жөн айтпай Дыжантаев деп айтып, сен таң калтырба баардыгын. Абаңды туурап, сен дагы эмкиден анда туратын Жумаев болуп алдың. Ой, жергебиз колдоп олтурса, мен жедирмек белем жебимди. Агайын элим дем берчи бүгүн агызайын теримди. Алибиңдин ачам деп башкача досум мээриди. Тапкан экенсиң туратың, коркута турчу жериңди. Анда мен да чабайын, ысыгым да темирди. Түз жүргөн жанга окшобой, түзөсөң болот эйимди, карасаң болот темирди. Кечпей жатып дайрасын, толкутканың кантейин. Кол салбай туруп жолдошум, бул коркутканың кантейин. Бажакеме жүк болуп бак келгеним кантейин. Ким эле күнөөсү жок кишидей ак келгеним кантейин. Анан мен эле коркуп калчудай карачы тап бергеним кантейин. Досум томуктай кесте, сен менен мен да топту жарып чыкканмын. Аламанга көп түшүп чоң жарыштарда бышканмын. Анан жерине келип ошумдун бүгүн жебедей мага ушталдың. Абийириңди ачам деп анчалык эмне шыктандың? Сендей керемет досум турганда мага керегиң эмне душмандын? Эй, кезек беребиз. Анан жаллабаттыктар коопту дейт, ага да жооп берейин, асылын ырдын терейин. Кимдер кооптук экенин сага мен ачыктап айтып берейин. Азыр кыргыз болуп, кыргызды сүйбөгөндөр коопту. Кыргызстанда жашашып башка тилде эн эркин сүйлөгөндөр коопту. Манасты биз сурасак, ал ким дегендер коопту. Манастын сөзүн көөдөңгөң илбегендер коопту. Мына бул эгемендик жашоодон эне тилдин эң эркин билбегендер коопту. Анан жалалабаттык бала дейт, казармандык кара дейт, ырас мен тогуз торолук карамын. Нарын десең ал тургай жанып турат жамалым. Бир кезде казарман менен кошулуп көлгө дагы карадым, Ошко дагы карадым. Азыр Жалалабатмын, аны мен кантип танамын? Кааласаңар Баткен-Чүй таластык болуп аламын. Бөлүнбөй областтарга биримдигин кыргыздын, мен дайым кармап жүргөн баламын. Эй, баракелде. Бар бол. Көөдүндүн ырын айдаткан, барысын бирден санадың ушул Ала-Тоо деген аймактан. Себеби башында өзүң айтты да, ар кайсы жерге кошулуп, негизи универсальный жерге жайгашкан. Анан Дужумаев кылып алдым деп, негизи татымын жеген баласың. Таң калтырып эл журтту негизи жеке таппаган сөздү табасың. Азырынча булаксың, буюрсаң ак буурадай агасың. Алтымышка баргандан эл акын болуп каласың. Ошондо мага да бир көчө атын бергин деп, балким ак үй жака барасың. Буюрса. Азыр киргиздер тилди кирдетти. Айтайын накта жаратын. Мисалы, Токтогул дегенди киргиздер Токтогулду түз айтпай, Тактагула деп турат, унутуп ата бабасын. Бөкөнбаев дегенди Баканбаева деп турат, аны сен кайдан табасың? Буюрса, бир көчө берсе борбордон, андагы сен да бийикте күлүп жанасың. Азыр Душумаев деп мен жакасын таппай койгун анча эле. Тилге көңүл бурбасак, төрө канатың айтылбай, ылайым таракан болуп каласың. Андыктан келдиң калайык, тилге көңүл буралы. Кыргыз, кыргыз дедирип, Жылдызбек досум айткандай, дилге көңүл буралы. Мелис байкем жүргөндөй, нарыкка көңүл буралы. Каада салттын үйрөтүп, салтка көңүл буралы. Азыр мен батамын мындай оюма. Карачы, бир нерсе келет оюма, анын айтайын кичи чоңуңа. Азыр биз сүйгөн Америка, Европа калуудан арман шоруна. Мисалы, кыз менен кызың үйлөндү, уул менен уулуң үйлөнсө, тайраңдап барды тоюна. Кожолор дагы чыкпадың аларды койгум деп айтып коюуга. Кой деген бирөө табылсаң, аны демократия деп коюуда. Буну кыргыздар бүт дүйнөнү колгоң алалы калтырбай адам шоруна. Себеби өз наркын жакшы билишкен, өз салтын жакшы билишкен. Кыргыздын каада наркына, эй, азыр бүт дүйнө муктаж болууда. Эй, бая, рахмат. 2 саат. Негизи Самат байкемге меңгер. Бир кол чаап жиберчи, бизге бир 5 мүнөт берсин дегендер. Мына 5 мүнөт. Берей, Самат байке. Ой, менин эсиме түшүп жатпайбы калкым СССРдин заманы. Андагы эсиңерге салайын Мидин Алыбаев бабаны. Бир кезде биздин киргиздер ы тамгасын жок кылар да, кайран Мидикем ишке жарады. Баарыңа маалым чыгар дейм Мидиндин тамаша чындык баяны. Бул дагы Тараканов деп жатат, анын да жообун табалы. Зыркырап атса тилибиз, биз да сыгылып кантип калалы? Мидикем ыны сактап калгандай, киргиздерден келгиле, биз да өөнү сактап калалы. Анан нарк жөнүндө ырдадым, салт жөнүндө ырдадым, сабаттуу чыкты ырларым, келген элимден берсе, келтиремин бул жагын. Азыр орустар өсүп чабыттайт, эң алдыңкы өнүккөн алар мамлекеттерден калышпайт. Бирок бир кемчилигиң алардын, жаштарың улуудан батаң алышпайт. Карыганда балдарың ата энесинен алыстайт, ата энесин багышпайт. Улуусун сыйлай албаган, демек улутун сүйүп жарытпайт. А биз медер күтүп калайык, биз мекенибизди сүйөбүз. Өз башыбызды ойлобой, мекен деп жашап жүрөбүз. Мисалы, Ысык көлдөй жерибиз, жети акебиз бар үчүн ал жер илимдин куту конгон жер. Билгилери көп чыккан илимдин куту конгон жер. Мал күндүктүн арыным, ал жерде талай казыналар толгон жер. Таласты болсо ким билбейт, баатырлары көп чыккан балбандарга чордон жер. Сары Өзөнчү элибиз, жети областты батырган, азыр баарыбыз үчүн коргон жер. Ал эми Жалал Абад жерибиз, жарыгын элге чачкан жер. Баткендей болгон жерибизде жүрөгүбүз жаткан жер. Ал азыр айтылып бүткүз дастан жер. Ал эми Ошко келгенде силерде баарысы бар эмеспи, байлыкка толгон кенчигер. Өзгөндүн мунарасындай өзгөчө кымбат энчиңер. Суктантып турган коногуң Сулайман тоодон кеңсиңер. Ар бир кызың биз үчүн Курманжандай акылман, ар бир уулуң биз үчүн Алымбектей шерсиңер. Пейилиңер таптаза, бизге периштедей көркүңөр. Ток этер сөздү айтканда, маңдайдан аккан тер менен какыр чөлдү да гүл кылган силер эмге келе бүткөн элсиңер. Рахмат. Күндө бата конушту, мынан акындар ырды созушту. Ошту мактап аябай карачы, күйгө салдың комузду. Билесиң, жеке, билесиң, негизи кай жерге пахта коюшту. Жанатам келин ыр кылып, калыстардын баарына жаккандай кылып ырдадык. Көпчүлүктүн жан дүйнөсүнүн отторду жаккандай кылып ырдадык. Эми биз дагы бир аз тынбайлы, жалпы Ош шаарың үчүн бул жикемде бир аз оргуштап, бир аз ырдайлы. Себеби канчалаган жакшы иштин мына башатысың, Ош жерим. Канчалаган тулпардын ошонун акасысың, Ош жерим. Ак бууранын суусундай карачы тазасысың, Ош жерим. Бир кезден Улуу Жибек жолу да ушул Ош жеринен башталган. Эң биринчи датка деген наамды да биринчи берип аялган ушул аялдык теңдик деген жер Ош жеринде катталган. Кыргыздын биринчи сүрөтчүсү да ушул Ош жеринен таңталган. Өйдө. Биринчи космонавты да так ушул Ош жеринен бапталган. Өйдө, кайрыбыз. Кечээ дагы ааламга кандай жол салды калкым Мунарбек деген жаш балбан. Өйдө, бали. Буюрса, касиетиң турганда дагы кылымдар бою сакталат. Дагы буюрса, кыйкырып чыксаң шерлериң алага анын үнүнө кылымдын жүзүн аптарат. Мен ишенем, ааламга кетчүң алтындор ушул ак буура суудан башталат. Султан тибей турган алтындор буюрса Сулайман тоодон башталат. Рахмат, рахмат, рахмат. Кол чабуулар болсун. Турат Жумаев, Жылдызбек Төрөканов. Бажа.